Сметей байке эми мындай толугураак комментарий берип коесузбу бизге көрөрмандарга дагы? Фейсбукта бир материалды бөлүшкөн да, Афганистан боюнча АКТге эсинин солдаттарынын келиши, Американын тиги сенаторлорунун солдаттары келиши мындай. Исторический эле бир материал болчу. Анан бөлүшкөндөн кийин бирөө жазды, Сметей бул сайт деген мага Фейсбуктагы сайты да билбейсиңдер, мен билбейм дедим. Анан чечилле ошондой болсо могу деген кок коямды өчүрөйүн деп сразу өчүргөм. 20 мүнөттөн буквально. Анан ошол баа тиги эмеге түшөт, базагач. Анан кармап төшөт да анан февралда. Ошол мен эме кылышты да. Анан үйдөн китептерди алып кеткен жана анын баары тиги муфтияттын уруксаты менен чыккан китептер. Андан эч нерсе чыккан жок, үйдөн да эч нерсе чыккан эмес. Мен өзүм тиги биздин баа салттуу исламды карманган Абу Ханифа мазхабындагы эле катардагы мусулман Кыргызстан жаранмын. Анан тиги муну баягы байкабастан бөлүшүп алдым да мен аны атайылап бөлүшкөн жокмун. Ушундай да. Сметей байке, сиз качан бөлүштүңүз эле? Былтыр бөлүшкөнмүн. Былтыр кайсы убакта? Былтыр ошол күздөрдө болду. Бирок сен ага чейин сурак бергенсиңби өткөндө Сметей? Бергенсиң, чыккансыңбы дейт. Кандайсың, жакшысыңбы? Бир жылдан кийин десе өткөн мындай тарап көрүп атышат. Бир жыл эмес, бул февралдан башталды. Эми эмнеге ушундай болуп атышат? Эми ошо саясат.